Асқар Ақаевке құмтөр іші бойынша жаңа айыптар тағылды. Мұрдағы президентке қозғалған қылмыс іші тергелуде. Бишкекте күйүүчү май сақталған жайдан өрт шықты. Бұл аталған кампадан шыққан алғашқы тілсіз жоу емес. Орусияға кіру мыйзамы өзгөрөт. Эмгек мигранттарына құлақ қағыш. Мамлекеттік башқару академиясына Жусуп Абдрахмановтын ысымы ұйғарылат. Мамлекеттік ішмердің 120 жылдығына арналған ішчара өтті. Саламатсыздар бұй, эфирде Гүнжүрүш маалымат программасының кезектеге чығарылышы студияда Ақылай Ақыналиева. Атпашының башқайыңды айылында автоунаның газына уланып екі адам қаза болғандығын райондық ішкі істер бөлімі хабарлады. Маалыматта айтылғандай 20 декабрда Атпашы райондық милициясының нөмір бөліміне башқайыңды айылында гаражда тоқтап тұрған автоунаның ішінде екі адам қаза болғандығы туралы маалымат түскен. Оқиға болған жерге ықшам тергеу тобы барған учурда Honda Odyssey үлгісіндегі унадан екі кишинин сөөгү табылган. Каза болгондор 38 жана 39 жаштагы жубайлар экен анык. Күч колдоону белгилери байкалган эмес, факты боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалып, териштирүү иштери жүргүзүлүүдө деп айтылат маалыматта. Алдын ала иликтөөлөргө ылайык каза болгон жарандар автоунанын газына ууланып калганы божомолдонууда. Құмтөр іші бойынша, анын ішінде Асқар Ақаевке байланыштуу тергөө улануда жана аталган іш бойынша жаңы айыптар тагылды. Бул туурасында УКМКдан кабарлашты. Ақаевке коюлган бардык айыптарды алып салуу бойынша айрым адамдардын такталбаган билдирүүлөрүнө байланыштуу атайын кызмат бул кылмыш іши боюнча иликтөөнүн алдын ала жыйынтыктары тууралуу коомчулукка объективдүү маалыматтарды жеткирүүнү туура деп эсептейт. Жүргүзүлүп жаткан тергөөгө тиешеси жок, іш боюнча ишенимдүү маалыматы жок адамдардын мындай билдирүүлөрү жөн гана өзүн пиар кылуу максатында коомчулуктун оюн бурмалоо жана атайлап адаштыруу болуп саналат. Мындан улам УКМК Кумтөр иши боюнча анын ичинде Аскар Акаевке байланыштуу тергөө уланып жатканын коомчулукка маалымдайт деп айтылат коопсуздук кызматы тараткан билдирүүдө. УКМК Аскар Акаевке 1992 жылы Камека компаниясы менен башкы келишим түзүү жана Кумтөр иши боюнча жаңы айыптар тагылганын кабарлады. Мурдагы президент 14 декабрда Кумтөр иши боюнча козголгон кылмыш ишинин негизинде тергөөгө көрсөтмө берүү үчүн экинчи жолу өлкөгө келген. Кыргызстанга келип кеткенден кийин Акаев орусиялык басылмага берген маегинде ага карата куугунтук токтотулганын, бардык иштер жабылганын айткан эле. Бишкек шаарынын мурдагы мэри Азиз Сурахматовка козголгон кылмыш иши тергелип бүтүп, сотко жиберилди. Бул тууралуу баш калаанын 1 май райондук сотунун басма сөз кызматы кабарлады. Расмий маалыматка караганда алгачкы сот отуруму 27 декабрга белгиленди. Азиз Сурахматов коррупция жана мыйзамсыз байууга шек саналып, 2021 жылдын 26 майында кармалган жана соттун чечими менен 2 айга атайын кызматтын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. 16 июлда келтирилген зыяндын ордун толтуруу үчүн 170 миллион сомдун 150 миллион сомун кайтарып берип абактан чыккан. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет ал калган каражатты да төлөй тургандыгын билдирген. Ички иштер министрлиги Бишкекте интернет дүкөндүн операторунун тапшырмасы боюнча психотроптук заттарды жашыруун жерлерге салып, акча алып турган 30 жаштагы киши кармалганын кабарлады. Кылмыш ишине ИИМдин баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы менен 1 май райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери бөгөт койгон. Шектүү ушул жылдын 21 ноябрында 7 апрель көчөсүндөгү ботаникалык бакка жакын жайгашкан каналдын жээгинде термопакеттерге салынган психотроптук затты алып жаткан учурда колго түшүрүлгөн. Ал 15 термобаштыкты өз ыктыяры менен тапшырып берген. Психотроптук заттар салынган термопакеттер жашыруун жерге салуу үчүн даярдалып, ар бир баштыкка 1 граммдан баңгизат салынган. Шектүү тергөө менен кызматташууну каалаганын билдирип, буга чейин термопакеттерди жашырган даректерди көрсөтүп берген деп билдирди Ички иштер министрлиги. Учурда ушул сыяктуу кылмыштарга катыштыгы бар жарандарды аныктоо иш-чаралары жүргүзүлүүдө.
Чүй облусунун Аламүдүн районунан жарандардын акчасын алдап алып, изин жашырып кеткен адам кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгы билдирди. Буга чейин Аламүдүн райондук милициясына 10 ашуун арыз түшкөн. Анда айтылган маалыматка караганда, өзүн Фархат деп тааныштырган адам элдин ишенимине кирип, ар кандай жолдор менен акчаларын алып кетип турган. Кийин акчаны кайтарып бербей качып кеткен. Арыздарда көрсөтүлгөн сумма боюнча ал 588 000 сом жана 36 000 700 доллар алдап алган. Бул факт бирдиктүү реестрге кылмыш жаза кодексинин 209-беренеси менен катталган. Ыкча иликтөө иштеринин жүрүшүндө шектүү катары Чүй облусунун 36 жаштагы тургуну кармалды. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Бишкекте 2 жыл мурда өрт чыккан Темир Язев жана Жибек жолу көчөлөрүнүн кесилишиндеги күйүүчү май сакталган жайдан кайрадан өрт чыкты. Тилсиз жоо коңшулардын да үйүн каптаган. Өрттү өчүрүүгө өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 5 бөлүм, 1 суу ташуучу уна, ыкчам топ, Бишкек шаардык куткаруу кызматынан 4 куткаруучу жана ички иштер министрлигинин кызматкерлери тартылды. Кампанын тегерегинде жашаган тургундар буга чейин да ушул жай өрттөнгөнүн кампа ээсине чара көрүү боюнча тиешелүү тараптарга кайрылышканын бирок майнап чыкпай жатканын айтышууда. Бүгүн эртең мененки саат 7:40 чамасында Бишкектеги Темир Язов жана Жээк жолу көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан күйүүчү май сакталган кампада эрүү өрт кырсыгы катталды. Тилсиз жоону өчүрүүгө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өрт өчүрүүчү 5 бөлүмү, 1 суу ташуучу уна, ыкчам топ, Бишкек шаардык куткаруу кызматынан 4 куткаруучу жана ички иштер министрлигинин кызматкерлери тартылды. Бактыга жараша каза болгондор жана жабыр тарткандар катталган жок. Өрттүн аянты болжол менен 8 чарчы метрди түздү. Эми алдагы баягы болжол менен да эми өрттү баягы чоң болгондукка байланыштуу жанаша баягы кошуна турган үйлөрдүн сарайларына жана башка курулуштарына да жайылган. Мындан эң жабыркаган эле ушу аймактын түштүк тарабында жайгашкан имараттын чатыры толугу менен күйүп кетти. Бөлмөлөрүнө уже жайылып баштаганда өрт куткаруу кызматы бөлүктөрүнүн күчтөрү менен өчүрүлүп калды да. Тилсиз жоонун кесепети коңшу үйлөргө да тийип, кампанын жанында жайгашкан бир нече турак жай жана бала бакчаны жалмаган. Күйүүчү май сактоочу жайдын тегерегинде жашаган тургундар бул аталган кампадан чыккан алгачкы өрт эмес экендигин айтышат. Кампа ээсине чара көрүү боюнча тийиштүү тараптарга кайрылышканы менен майнап чыккан эмес. Мотор майлары, антифриз, тасол, адамга зыяндуу заттар ушул жерде. Ошон үчүн сасыйт да туурабы? Жакшы нерсе саса сасабайт да. Тетиги Жибек жолунан кирип келген адам сасыйт. Жаан жааган күндөрү көчөлөрдөн суу акса биздин көчөдөн май агат, май. Биз бир өзү колхоздун гаражына окшош. Күнүгө 5-6 чоң май сасыган машиналар турат ушул жерде күркүрөп. Биздин кайрылбаган жер калган жок. Бардык мекемелерге кайрылдык, эч кандай жыйынтык жок. Бардыгы эле жайлайбыз, талкалайбыз жок ошо менен. Айта кетсек, аталган кампа 2020 жылдын 12 февралында да өрттөнүп, жерине өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өрт өчүрүүчү 10 бөлүмү тартылган. Аны толугу менен бир күндөн кийин гана өчүрүшкөн. Бул ири өрт экенинен кабар берет. Коопсуздугунан кооптонушкан жашоочулар эч кандай эрежелерди сактабаган кампанын ээсине чара көрүү талабын коюшууда. Былтыр чыккан өрттөн менин үйүм жабыркап, бир топ чыгымга учурап аман калганыма сүйүнгөм. Эми дагы ушундай окуя кайталанып отурат. Эмне кылышты да билбей калдык. Негизи калк жашаган жайга мындай зыяндуу күйүүчү май сактала турган кампанын кереги жок. Өтө эле кооптуу болуп калды. Жаныбызда бала бакча бар эле, анын да дубалы күйүп кетиптир. Канча өмүргө коркунуч келтирүүдө. Это за то, что власти бездействуют. Бул жайдын ээси Олег Колесников аттуу жаран экенин билебиз. Маселе боюнча шаар бийлигине, ички иштер министрлигине, жада калса улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматына да кайрылдык. Баары эле келип жок кылабыз деп кетишет. Бирок өзүңөр көргөндөй андай болгон жок. Кайрадан өрт чыкты. Ничего на него не действует. Өрт саат 10:51 толугу менен өчүрүлүп, учурда жалпы аянты, материалдык көлөмдүн зыяны жана келип чыгуу себептери такталып жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, Кыргызстанда жыл башынан бери 2918 ашуун өрт кырсыгы катталды. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 17% көп. Кырсыктан 37 киши каза болсо, анын ичинен 7 жаш балдар, ал эми 51 киши жабыр тарткан. Адистердин айтымында, кырсыкка көп учурда электр жабдууларын колдонуудагы этиятсыздык себеп болот. Таза Гүлөм Илбекова, Алтынбек Саакиев, Нью ТВ.
Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев май сактаган кампадан чыккан өрт боюнча чукул жыйын өткөрдү. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы кабарлады. Жыйында Жунушалиев Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгына жана 1-май райондук прокуратурасына кампанын ээси болуп эсептелген Триумф клуб жоопкерчилиги чектелген коомуна уруксат берген адамдарга юридикалык баа берүүнү тапшырган. Ошондой эле өзгөчө кырдаалдар министрлигине жана Бишкек шаарынын өрткө каршы инспекциясына талапка жооп бербеген чарба жайларынын реестрин даярдоону буйруган. Президентке караштуу мамлекеттик башкаруу академиясына кыргыз эл баатыры мамлекеттик жана саясий ишмер Жусуп Абдрахмановдун ысымы ыйгарылат. Бул тууралуу өлкө башчы Садыр Жапаров кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөөчүлөрдүн бири Жусуп Абдрахмановдун 120 жылдык маарекесинде билдирди. Ошондой эле өлкө башчы Чолпон Ата шаарында Абдрахманов атындагы парк уюштурулуп, ал жакка мамлекеттик ишмердин айкелин орнотуу пландалып жатканын кошумчалады. Темага Таза Гүлем Илбекова токтолот. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөөчүлөрүнүн бири кыргыз эл баатыры мамлекеттик жана саясий ишмер Жусуп Абдрахмановду эскерүү Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда өттү. Улуу инсандын 120 жылдыгына арналган салтанаттуу иш-чарага катышкан президент Садыр Жапаров Абдрахманов өмүрүн кыргыз улутун калыптандырууга арнаганын белгиледи. Жараткан Жусуп Абдрахмановдун маңдайына ушундай улуу вазифа менен кошо оор тагдырды да жазыптыр. Бирок кыргыз мамлекеттүүлүгүн курууну эңсеген, тээ алысты мелжеген Жусуп атабыз тагдырдын татаал сыноосуна моюн сунуп калбай, баштаган жолунан тайбай, акыры өлүмгө да тике караган экен. Жашы 20-дан жаңы ашкан курагында эле кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөөгө белсене катышкан Жусуп Абдрахманов өз күндөлүгүндө жазмыштын буйругу менен эң улуу тарыхый окуялардын күбөсү болуп калганын терең канааттануу менен жазып, каният айткан жери бар. Ошону менен катар, кезинде совет бийлигинин жолбашчысы Ленин менен жолугушуп сүйлөшкөнү, батынып сүйлөмөк тургай, даап, дартын айта албаган кадимки Сталиндин өзүнө эки жолу кат жазып, борбордук бийликтин туура эмес саясатын ачык айткан Жусуп Абдрахмановдун көк жалдыгы эмне? Президент ушул жылдын 31 августунда көрүнүктүү мамлекеттик ишмерге Кыргызстандын баатыры деген мамлекеттик эң жогорку наам ыйгарганын айтып, Чолпон Ата шаарында Жусуп Абдрахманов атындагы парк уюштурулуп, ал жакка мамлекеттик ишмердин айкелин орнотуу пландалып жатканын кошумчалады. Салтанаттуу иш-чарага катышкан Абдрахмановдун чөйрөсү биринчи жолу бабасынын туулган күнүнө карата мамлекет тарабынан өзгөчө көңүл бурулуп, чоң саамалык өтүп жатканын айтат. Өзүңүздөр билгендей жакында эле президентибиз бабамдын күндөлүгүн тарых музейин өткөрүп берди. Бул да болсо келечек муунга мурас, анын элесин түбөлүк калтыруу аракети деп билем. Орусиядагы жана Казакстандагы архивдерден Абдрахмановго тиешелүү 200 барака жакын документ табылды. Бабам жумушуна өтө жоопкерчилик менен караган, чынчыл, тайманбаган, адилеттүү инсан болгон. Ушундай улуу инсандын урпагы болгонума сыймыктанам. Мамлекеттик жана партиялык ишмер Жусуп Абдрахманов 1930 жылдардын башында эле Кыргызстанды автономиялуу республикадан союздук республикага айлантуу идеясын көтөрүп, ошол мүдөөсүнүн жүзөгө ашуусуна түздөн-түз салым кошкон инсан. Коомдук ишмерлер Абдрахмановдун өмүр таржымалы жаштарга эле эмес, улуу муундагы адамдарга да өрнөк дешет. Мен ушуну алыстан баштаганым бул биринчи биздин кыргыздын өз алдынча мамлекеттүүлүгүнүн, өз алдынча эркиндикке жетишинин тек гана пайдубалын түптөбөй, анын кышын гана дубалын тургузуп, үстүндөгү чатырын жапкан киши. Ал болбосо биз Казактын бир өзүнчө бир чоң губернияси деп коечу, бир чоң аймагы өзүнчө бир облусу катары кала бермекпиз. Ошондуктан Сталинге чейин бир нече каттарды жазып атып, Москвага барып түшүндүрүп, Кыргыз Республикасы өзүнчө болмоюнча бизде турмуш болбойт деп турганы сактап калып, биринчи биздин мамлекет түзгөн киши. 20-30 жылдардагы ушул өзгөчө биздин региондо чындыгын айтканда бүт эле Советтер Союзунда болуп келген оор мезгилдердин ичинде кыргыз элин ачкачылыктан сактап калууга дагы бул кишинин ролу өтө жогору болду. Кыргыз Республикасынын жаңы түптөлүп келе жаткан кыргыз мамлекетинин маданиятын, адабиятын, билимин, илимин, мамлекеттин территориясын, мамлекеттин өзгөчөлүгүн
калыптоого Жусуп Абдрахмановдун эмгеги өтө зор. 1933 жылы сентябрда Абдрахманов Кыргызстандын эл комиссарлар кеңешинин төрагалыгына алынып, партиядан чыгарылган. 1937 жылы июнда камакка алынып, атууга өкүм чыгып, 1938 жылы 5 ноябрда Чоңташ айылында атууга кеткен. Абдрахмановду жарандык реабилитациялоо 1958 жылы, партиялык каттоо 1989 жылы болгон. Президент Садыр Жапаровдун буйругу менен Жусуп Абдрахмановго быйыл Кыргыз Республикасынын баатыры жана Ак Шумкар ордени ыйгарылган. Тазагүл Эмилбекова, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ. 29 декабрдан тарта четелдик жарандар үчүн Орусияга кирүү мыйзамы өзгөрөт. Эмгек мигранттарына тиешелүү аталган өлкөдөгү четелдик жарандардын укуктук жубосу жана Орусияда мамлекеттик дастилоскопиялык каттоодон өтүү федералдык мыйзамдары күчүнө кирет. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлиги билдирди. Албетте, бул мыйзам Кыргызстандан барган эмгек мигранттарына да тиешелүү болуп эсептелет. Эксперттер ИЕЭПТин алкагында биздин өлкөдөн барган жарандар үчүн сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, маселени жеңилдетсе болмок деген ойлорун айтышууда. Аталган мыйзамдын мааниси жана бул эмгек мигранттарынын иштөөсүнө кандай таасир берет? Темага кесиптешим токтолот. Россия Федерациясына эмгектенип жүргөн чет жактан барган мигранттарга тиешелүү федералдык мыйзам жыл жаңыраар мезгилде күчүнө кирген турат. Эки мыйзам биздин мекендештерге да тиешелүү. Тышкы иштер министрлиги эми мигранттарды Орусиянын аймагына кирген соң 30 күндүн аралыгында бармак изи менен каттоодон өтүп, ангизаттарын колдонбогондугун жана инфекциялык ооруларга кабылбагандыгын тастыктаган медициналык кароодон өтүшү талап кылынат деп түшүндүрүүдө. Россия Федерациясынын аймагына кирген чет өлкөлүк мигрант, ошолордун ичинде Кыргызстандын жарандары бир айдын ичинде медициналык көгөлөндүрүүдөн өтүүгө тийиш. Бул демек ванги заттарды колдонгондугу же колдонбогондугу тууралуу тесттен өтүү. Ошондой эле Россия Федерациясынын өкмөтү тарабынан белгиленген жугуштуу оорулардын жоктугу же бардыгы тууралуу анализ тапшыруу, ВИЧ инфекциялык оорулар менен ооругандыгы же оорубагандыгы тууралуу анализ тапшыруудан өтүү. Дактилоскопиялык каттоодон өтүү, ошондой эле сүрөткө тартуу, бул эки процедура дагы ошо жана жогорудагы белгиленген мыйзамдын чегинде ошо өзгөртүүлөргө ылайык жүргүзүлөт да. Белгилей кетүүчү жагдай, эгер жарандар Орусиянын аймагына ушул жылдын 29 декабрына чейин барып жайгашып калса, бул мыйзам аларга тиешеси жок. Алар бир жылдан кийин өтүшөт. Тышкы иштер министрлигинин маалыматына таянсак, жакынкы күндөрү Евразиялык комиссиянын Орусиянын жана Кыргыз өкмөтүнүн өкүлдөрүнүн катышуусунда үч тараптуу сүйлөшүүлөр болору күтүлүүдө. Дал ошондо бул мыйзамдын майда чүйдөлөрү так чечилет. Анткени мыйзамга ылайык тапшырылчу анализдер акысыз болобу, жаш балдар милдеттүү түрдө өтүшү керекпи деген үдөмүк суроолор бар. Талдоочулар COVID илдети жогол элек маалда эмгек мигранттар үчүн бул мыйзам кошумча жүк болот дешүүдө. Биздин мигранттарга азыркы мына постпандемия болот, COVID болуп атат. Бул кошумча оор жүк болуп атат да мигранттарга. Макул, дактилоскопия бул туура эле, бул чип берет, ал сүрөт алат, анан отпечатки пальцев алат, анан экинчи ушул ар бир 3 айда ушул анализдерди тапшырган, бул кымбат да мигранттарга. Анан эгерде убагында тапшырбай койсо, сөзсүз түрдө булар азыр жанагы тизме бар, нежелательное пребывание в Российской Федерации деп айтып коет, ошого киргизип коет да бул. Анткени менен атайын бир элден экинчи элге жакшы жашоо, жакшы акча табуу үчүн барган соң көбүнесе миграцияда жүргөн мекендештер тынымсыз иштешет. Андыктан мыйзам сакталган жок деп кара тизмеге кирип калгандар көбөйөт деп санаркоолор бар. Ал эми Кыргызстан Россия Федерациясы менен ЭАЭП алкагында бир болгон соң татаал талаптарды койбой койсо деле болмок дейт мигранттардын профсоюз уюмунун төрагасы Жамалдин Эшенкулов. Ал мамлекеттин ички тартиби, коопсуздугу үчүн чыгарылган кийлигишүүгө мүмкүн болбогон маселе үчүн сүйлөшүү жолу менен бир ымалага келишсе болмок деген ойдо. Эми биз деген биргелешип бир экономикалык аймакка киргенден кийин, бир таможенный союзга киргенден кийин анан биздин мигранттарга дагы болгон мындай ишеним көрсөтпөөчүлүктөй сезилип атат да. Биз мигранттар ошол Россия Федерациясынын аймагында өтө эле мындай оор кабыл алышты. Эми ал деген башка өлкө экен, анан өзүнүн ички тартиби бар экен, өзүнүн коопсуздугу бар экен дегендей, эми айла жок, баш ийебиз эми. Бирок ушуну сүйлөшүү жолу менен кандай билбейм, ушул маселе чечилсе жакшы болмок биздин мигранттаргачы. Профсоюз уюму да эми эки мыйзам күчүнө кирсе эмгек мигранттары жумушка орношууда дактилоскопиялык каттоодон өтүү, медициналык анализдерди тапшыруу талабы сөзсүз коюлары бышыктайт. Өзгөчө Орусиянын бир нече шаарларында эмгектенип жүргөн мекендештер менен тыгыз кызматташып, алардын маселелерин чечилүүсүнө көмөктөшүп келген Замандаш ассоциациясынын өкүлдөрү мыйзам Кыргызстандан барган жарандар үчүн кандайдыр бир деңгээлде таасир эткени менен массалык түрдө эмес деген пикирде. Мигранттарды курулушка кабыл албайбыз деген
сунуштарындагы федералдык бийлик муну азыр жокко чыгарганга аракет кылышат. Баягы эмесинин деңгээлин азайтабыз, эмесинин сандарын. Бирок ансыз биз баары бир өнүгүп аткан мамлекеттерде, өнүгүп аткан шаардарда кол жетпейт өзүлөрүнүкү. Албетте ал кимдердин колу менен, ошо сырттан келген жумушчу колдор менен баягы иштер аткарылыш керек да. Ошондуктан азыркы учурга чоң коркунучу бул мыйзамдын бөгөт коет, чек коет деген баягы маселеден алыспыз да. Муну жыл сайын өлкөнүн ички коопсуздугун жана эмгек рыногун сактоо үчүн этап-этап менен жасалып келген аракет катары кабылдоо керек. Ананда мыйзамсыз жүргөн бизден башка өлкөдөн барган жарандар да көп болгондуктан миграцияда жүргөндөрдү легалдаштыруу үчүн мыйзамдарын улам катаалдаштырып турат, дешет эксперттер. Ал эми Кыргызстандан барган эмгек мигранттары мындан 15-20 жыл мурункуга салыштырмалуу өздөрүнүн укугун так билген, ички тартиптерди сактоону бир топ өздөштүрүп калгандыктан коркунуч жок. Анда бул мыйзамды бир эле мамлекеттин мигранттарына кысым деп түшүнүү да мүмкүн эмес. Евразиялык экономикалык биримдиктин алкагында сүйлөшүү аркылуу биз тарапка жеңилдиктер каралуусу да ыктымал. Шекер Сатыбалдыев, Улукбек Сулайманов, New TV. Тажылуу вируска каршы республикалык ыкчам штабтын маалыматына караганда өткөн суткада Кыргызстанда 51 адам COVID-19 вирусун жуктурган. Илдеттен 2 киши кайтыш болду. Каза болгондордун 2 тең вакцина алган эмес, деди республикалык штаб. Ушуну менен 2020 жылдын март айынан бери вирустан 2786 киши көз жумду. Бишкек шаарында 14, Жалал Абад облусунда 9, Чүй облусунда 16, Ош шаарында 1, Ош облусунда 3, Баткенде 3, Ысык Көл облусунда 5 учур катталды. Азыркы учурда өлкө боюнча 648 бейтап таажылуу вирустан дарыланып жатат. Алардын 303 ооруканада болсо, 345 киши медициналык жардамды үйүнөн алууда. 2021 жылы Кыргызстанда миңден ашык ымыркайга Токиодогу Олимпиада оюндарында ийгилик жараткан спортчулардын ысымдары ыйгарылган. Бул тууралуу Санарип өнүктүрүү министрлиги кабарлады. 2021 жылы төрөлгөн 414 уул балага Ак жол, 374 кыз балага Мээрим, 324 кыз балага Айсулуу, 279 кызга Айпери деген ысым ыйгарылган. Октябрь айында төрөлгөн 3М кызга дагы ата-энеси балбан кыздардын атынан Айсулуу, Мээрим жана Айпери деген ысым беришти. Күрөш боюнча Кыргызстандын кыз келиндер курама командасы дүйнөлүк күрөш уюмунун рейтингинде алдыңкы бештикке кирди. Уюм 2021 жылы күрөш чеберчилигин ийгиликтүү көрсөткөн курама командалардын тизмесин жарыялады. Кыргызстандык балбан кыздар 4-үнчү сапка жайгашты. Осло шаарында өткөн күрөш боюнча дүйнө чемпионатында кыргызстандык балбан кыздар 3 медаль алган. Анын ичинде 2 алтын бар. Рейтингде 1-чи орунду Жапония кыз келиндер курамасы, 2-чи орунду Орусия эркин күрөш курамасы, 3-чү орунду Украина кыз келиндер курамасы, 4-чү орунду Кыргызстандын кыз келиндер курамасы, 5-чү орунду Ирандын Грек-Рим курамасы алган. Сиздер ушул сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта туруңуздар.